Ассаламу алейкум туугандар. Эгерде арендаға машина іздегендер болсо, смело таксимания таксопаркка кайрылсаңыздар болот. Таксимания таксопаркы топ 10 парктардын арасына кирет Москвада туугандар. Буларда эконом, комфорт плюс машиналар бар туугандар. Ошондой эле электромобиль Evolute машинасы бар. Азыркы учурда электромобильге акция болуп атат 2500 рубльдан. Парковка бесплатный, заряд кылган жерлер бесплатный, өзүңүздөр билесиздер. Парктын проценти 3% туугандар. Адреси Загородный шосседе жайгашкан. Телефон номерин жана адресин экранга жазып койдум. Болоттун атын алып келдим десеңиздер туугандар, сиздерге 2 күн аренда бесплатный болот. Болоттон келдим десеңиздер керек. Эгер ошол партта иштеп сиздер бир досуңузду алып келсеңиздер, сиздерге 3000 рубль балансыңыздарга салып берет. Ошондой эле сиздин келген досуңуз бир күн выходной болот туугандар, бесплатный болот. Балалар боюнча айтып өтөйүн. Мен өзүм убакыттын тардыгына байланыштуу паркка бара албай калдым. Ошого ошол жерден эле сүйлөп атам туугандар. Так, экономдун балалары болсо туугандар, Solaris Polo Rapid'тер туугандар, Kia Rio'лор бар экен. 2018-19 жылдары 1500дөн арзан экен туугандар. А если 20-21лер болсо 1700 рубльден экен туугандар. Комфортко 2018 жылкы опчималар бар экен 2300 рубльдан туугандар. Кулырей бар экен 2600, бул да комфортко кирет. А если плюска десеңиздер 2019 опчималар 2500дөн болот. Camry K5-тар болсо 3200 рубльдан, булар комфорт плюска кирет туугандар. Tigo бар экен Sempro'лор 3000 рубльдан комфорт плюс. Эгерде механик айдам деген болсо, Polo'лор бар экен 1400 рубльдан туугандар. Парктын проценти 3% туугандар. Загородный шоссе 1, корпус 2, строение 8 де туугандар. Болоттон келдим десеңиздер 2 күн аренда бесплатный болот. Барып көрсөңөр болот. Аларда сөз түрдө договорду окуйсуңар туугандар. Договорду окуп түшүнбөсөңөр сүрөт тартып тааныш билишке жөнөтүп анан алабыз туугандар. Ошол. Кечетен бери мына жерде жүрөм да мен, мой документте. Кече обедте келгем. Мен госуслугадагы номерим жок да, жоголуп кеткен. Иштетпей калгам. 1,5 жыл, 2 жыл болду окшойт. Анан кийин самозанят аштырайын десем, госуслуга логин пароль керек экен. Жанагы код келиш керек да. Ал номер жок менде. Ошону өзгөртөйүн деп кече келсем, ала алышпай койду. Агалды быгылды бир 2 саатта жүрдүм. Анан акыры удалить көрөлү деди. Удалить этти. Кайра баштан госуслуга ачып беребиз деди. Мен хорошо деп алыптым, кеңип. Кечирээк келип көр деди. Саат 12-де келгенминби? Кайра кечке мал 7-де дагы келдим. Келсем дагы болбоду. Эртең келип көр деди. Ошону мен биякта братандарга айтып эле бүтүрүп алсам болот эле өзчү. Отурган нерсе. Өзүм кылам деп. Бүгүн обедте келдим, обедке чейин 2 сааттай болдум, дагы саат 1,5 болуп кетти. Азыр чыктым. Бүгүн күнгө жума. Жетишпей дагы калдык. Андан кийин акыры кылып берди. Зорго кылды, номерим өзгөрттү. Паролум башкача эле, башка пароль берди. Эми азыр налогыйга барайын деп аткам, самозанят аштырганы. Барайын десем биякта балдар бар эле. Азыр барганда көрөсүздөр, бир блогер бала. Болот, келсең мен сага налогыйга барбай эле самозанят аштырып туруп кылып берем деди. Ага бир 12 сааттык промокод берет. Мага 12 саат промокоддон 2 он берет. Эртең мен аштырып алсам, кодуну коюп коем, бүгүн ачылабы же налогыйга кылып берем, болбосо барасың деди. Хорошо дедим. Ошондой экен. Ошон үчүн группада неме болуп атпайбы, сөз болуп атпайбы, мына меники менен деп. Эгер меники менен ачсаңар, азыр аштырганда коюп коем, WhatsApp'тан жазасыңар, мага 12 саат келет по-любомчу. Мынакей деп сүрөт тартып, скриншот кылып жөнөтөсүңөр, 500 рубль картаңарга. 12 саат промокод мага. Силерге 2 саат, 12 сааттан 2 барат, мага 1 барат экен. Мурун самозанят аштырып көргөн эмесмин мен. Мынтип карап көрсөм бол, самозанят өтө невыгодный. Водительерге чейин эл эмне болот, ошол болот, эртең ишсиз калып кетпейли деп эле. Аштырайлы кандай болот, дагы толук маалымат беремин. Саат ошо 1,5 болуп калды. Секин айдап барайын ал жака. Барып ол жактан дагы көрөбүз эмне болорун. Анан дагы делче улантабыз. Жапканга чейин иштейбиз. Ошондой туугандар. Биз менен чогулуңуздар. Туугандар, эгерде ким жакшы парк издеген болсо, Белес паркты сунуштайм. Парктын проценти болгону 2% туугандар. Акчадан эч кандай проблема жок. Каалаган убакта, каалаган суммаңарды Яндекстин өзүнөн чечесиңер. Чечип алсаңар боло берет туугандар. Ошондой эле, эгерде машина болгон болсо, лицензия алыш керек боло турган болсо, номерлерге жазсаңыздар, өздөрүнүн ИПсына оформление кылып, сиздерге лицензия чыгарып берет туугандар. Биз менен кызматташууга чакырабыз. Белес парк. Мен балалыкка кайткым келет. Жайгында айылымдын кезүү кайтарган.
Егер қайтсам мен өзіңді көпке қалмақмын. Мен ерте чоң ойсымғы деген. Ойларымды қайра артқа қайрып ал. Для водителей. м- Там регистрироваться как самозанятый. В любом случае мне в Огородный надо ехать, да? Да. Ага. А так дистанционно никак, да? К сожалению, не получится. А те, кто работает в Питере или в других городах, они куда должны ехать? Если водитель работает в Питере, он может зарегистрироваться самостоятельно. То есть, если у водителя есть гражданство российское, то тогда он может зарегистрировать самозанятый профиль дистанционно. А Если Кыргызстан. если Кыргызстан или это гражданство Кыргызстана? Нет, вам в таком случае нужно обращаться в центр для водителей. В Огородный проезд, да? Да, все верно. Но они туда должны нужно ехать, будет. да, и получается. Повторите, пожалуйста. Получается, они должны сюда ехать, да, в Москву? Если кто в Новосибирске работает, кто там в Екатеринбурге, а куда должны обратиться? Или там у вас офис есть? Если пассажир далеко от Москвы, то Ага. там уже разбирается специальный отдел. Ну, мне просто это обращаются люди, я блог снимаю и хотел это помочь им. Если дистанционно, то как подскажете? Но если люди, которые к вам обращаются, хотят стать самозанятыми, то в таком случае им нужно обращаться в поддержку, Мгм. чтобы их обращение рассматривали. То есть там будет проверяться, из какого города водитель, и если будет возможно, то дистанционно будут регистрировать самозанятые. Если будет возможно, то будут направлять в центр водителей, если есть в их городе. Ага, понял. Спасибо. Всего доброго, до свидания. Да, могу вам еще что-то подсказать? Нет, все, спасибо большое. Да, всего доброго, до свидания. До свидания. Жаман тақадың ғой. Короче, өзіңер байқағандар, туғандар. В любом случае, короче, в Огородный проездге барыш керек екен. Мына азыр болатын Азыр тұрып тұрған, мен башынан айтайын да. Короче, мен Абайға келдім, қылып көрөбүз дедик. Налогыйға барбайлы, мага Мойнолокты App Store'дан көчүрдүк, а? Көчүрүп турдум, налогыйдын эмесин ачтым, Мойнолок ачтыңбы? Ошону ачты. Анан офиске барбайлы ушул жерден самозанятыйды бүтүрүп коелу дедик. Кылайлы десек болбоду. Запись деп чыгып калды Огородный проездгечи. Анан сурап көрөлү деп сурадык, өзүңүздөр уктуңуздар. По-любому барыш керек экен ал жаккачы. Азыр запись болобуз. Бүгүн запись кыла берели, время болсо. О, анан туғандар, кече күнү видео чыгарсам, вообще көп смстер келди да, мага жардам бер, короче, мен ошо самозанятый болоюн депчи. Самозанятыйды срочно болуш керек экен, обязательно, бул без вариантов экен да азыр. Азыр мына болотту запись кылып атабыз да. Өткөндө эле вот биринчи запись кылабыз, консультация. Мынаны карасаңар, уже кетип атат. Коем, ага чейин жок бекен. Ага чейин место жок да. Кече эле 14-үнө чейин болгон эле да. Карай, эми место только канчасына 18-ине место бар экен да. Ошого азыр бар ажиотаж болуп, бүт бар ошол жака кетип атат, Огородный проездгечи. Эгер убактыңар болсо, лучше бүгүн, прям бүгүн регистрация кылып койгула, запись болуп койгула. Огородный проездге биринчи азыр ссылкасын таштап кетебиз. Ошол запись Огородный проезд деп. Ошого кирип эле сразу биринчи запись болуп койсун, калган документтерин кийин бүтүрө берет. Ато көрүп го, мен азыр сен азыр Мен бүгүн деп атам ғой. жок, мына 18-инде уже 18-04-тү ошондо азыр сен канчага бара аласың? Токто, немени кара, календарга кир. Эме кыл, мен числону карайын да. Ол күнү ишим чыгып калып, дагы бара албай калып, дагы андай болбойлу. Календарыма акта мен. Турат айтып коюшмун. 18-де пятница болот экен да. Ушундай да, мисалы пятницага четверг болот экен, а? Или бой времяга саат 10-дан кийин. Ондан кийин Токто.
анда 9:40 калайын, оюнга Кутап коюн. калган. 11ге коюп коеренчи. Сен Четверг күнү экен, а? Токто. 11ге кылып сала берчи өлүп кетсин. 1ге кылып койчу. Жок, 11ге кылып коерчи мейли. 11ге. Короче, О, баспай калдың анан. 11 дос. Айра алып койдум, сен чота шарт этип кеттасың. кет. Эмбияга Короче, данный бар. Телефон номерин ак, бирок имя замазать этип койсуң. Эркек болсоңор жыгыласыңар, аял киши болсоңор мыгылып туруп. Ошол Короче, кылгандар. ушул. Анан туугандар, важная информация. Менин промокодумду таштап кете. Экранга жазып коесуң азыр. Ушул сүйлөп аткан жерде же кааласаң. 18-ден кийин өзүм промокодун чалдым, Жок, 18-ден кийин чалып коем. анда эме кылайлы. 18-ине чейин комментарийге жазып коелу мен промокодумду. 18-ден кийин комментарийден Экран кыле, менен сага подарка өзүң көңүлүңдөн чалып берекиңе таштап турасың. ошол эгер менин промокодумду жазган болсоңор, силерге 12 сааттан 2 промокод берет. Эгер жазбасаңар, бир эле промокод берет. Кааласаңар жазгыла, кааласаңар жазбагыла. Мага дагы бир промокод берет. Эгер менин промокодумду жазган болсоңор, мага фамилия чыгып калат могул жактан. Сенин промокодуң ушундай жазды деп. 10 заказ кылгандан кийин самозанятыйда мага жазасыңар, туган номеримди калтырып кетесиң. Туган, короче, мен промокодуңду жазгам мына деп жазсаңар, мен фамилияңарды карап туруп эле сразу мен атыман дагы мен промокодумду жазган үчүн 500 рубль балансыңарга салып берем. Мен да бай айттым эде 500 рубль отуруп коем деп. Түшүндүңөр? Короче, неме кылсаң, мына 300 сом тың мага келди. Абайдын промокодун жазсаңар, меники аз промокод жок да, меники ачыл элек. Абайдыкын коюп койдум экранга, телефон номерин дагы коюп койдум. Абайга 12 саат, буга да плюс бар да, 12 саат промокод түшөт. Силерге 12 сааттан бир өтүшөт. Силерге 12 саат жазбаса, промокодду жазбаса, бир эле өтүшөт. Силерге бир эле өтүшөт. Если жазсаңар, 2 өтүшөт 12 сааттан. Абайга бир өтүшөт. Жазган болсоңор, ошол туугандар. И плюс 500 рубль. Анан плюс 500 рубль Абайдын атынан телефон номерин да коюп койдум. 10 заказ кылдым десеңер, бул мынага чыгып калат экен. Эмеденчи, Яндекстен. Азыр көрдүк. Фамилияңарды карайт дагы, силер фамилияңарды айтсаңар, акчаңарды картага которуп коет. Анан номерин таштап кетсең, любой время WhatsApp'тан жаза берсин мага. Самозанят боюнча маалымат бересиң. Полный маалыматты мен жардам берем. Бекер эле мындай эмес. Бекер бересиңби? Бекер. Кааласаңар, мен промокодумду жазсаңар, жазгыла, жазбасаңар, жазбай эле койгула. Консультация алгандан кийинчи. Анан YouTube каналына коюп. Абай Исмаилов деп YouTube каналы бар туугандар. Өтө каты кетти акыркы күндөрүчө. Өтө каты кетти. Абай Исмаилов туруп каналына да катталып калат туугандар. Поддержка болот. Эгер мен да мага да каттала элек болсоңор, подписаться кнопкасын басып койсоңуздар, Кудай буйрса, жакшы маалыматтарды чыгарып турабыз, Сонун. Азыр мен фамилияларды толтурайлы, анан да ишке чыгабыз туугандар. Сага болгон сезим жалындап, сүрөтүңдү карап ыйладым. Бир өзүңө болгон кусалык, күндөн күнгө күчөп кыйналдым. Сагынчыма деңиздер күбө, асмандагы ай жылдыз күбө. Барын кылган менде кол күнөө, бүгүн сени абдан сагындым. Сагындым жамалыңды, сагындым караныңды, сагындым жанарыңды, сагындым жамалыңды, сагындым караныңды, сагындым жанарыңды. Эшикти жаппай кетти. Солай алып келди. Биринчи заказ тап келдим. Туда обратно болуп калды. Жана ошо шоссе энтузиастов метродан алганмын. Ушул жерден алгам, айра ушул жерге алып келдим. Туда обратно алып келдик. 31 минутада 737 рубльга. Жаман эмес. Кайра линияга коюп койдум. Плюс оңго көтөрүлүп калдым алчы. Кудай жалгап. 4 менен иштеп аттым эле го. Себеп 2 заправка кылдым. 2 болду. Так 8 менен жүрөт. 4-9'dan да түшүп кетти эле. 4-9 болду. 6 болду. Плюс Золотого жеттим. Жакшылап коюпмун. Золотого качандан бери жете эле келем. Золотого жетип. Ошо 8 болот. Заправка алсам 10 болуп калат. Коэффициент бар Москвада. İşte öyle.
Заккен биринчи заказды. Кылып койдук. Жаныңдан бир заказ эме. Кудай деген эле баламдын да. Үй жака жакын жерге келип калат экен го. Оза шаарга жакын убакытта. 49 минутада келдим. Жотам жигер. Счетчик менен эсептейди 1300 анча көрүнбөйт да 1312ге. Мына жакын айдайдым дагы. Заккен үйгө 10 мүнөттө жетет экенбиз. Үйдөн оза чакына бар, убакыт кетирип, өчүрт күтүп отуруп ал жерде. Анан кийин акча кетирип, алтынан 25 өттү. Бүгүн 7:22'de ачылабы. Үйгө барып, нампан алып, кең сакталып чыгайлычы. Бардыңыздар, карман урузаңыздар кабыл болсун. Астачым кейін өзү келип анан чыгайлы тагындар. Кеттик анда. Бастыңбы линияга? Кимге биринчи заказ берет экен? Сага берсек. 8'den 7 өттү. Плюс та сеники, а? Экоте. Комфорттоо жаныкпы? Ичире комфорт, күйгүзүп атат, ушу комфорт плюста иштегендер. Эконом жандыруу рет бонус урам деп, анан комфорт жандыруу. Комфорт плюс ары комфортто иштегиле, Не онтасыңар, Суу жок машинаңда чыгылып? Жок. Кандай суу? Жөнөкөй сууда клиенттерге. Жок. Койбогула. Супу коюп алып, анан бизден сурайт экен, сууң бар, зачкаң бар дейт. Оптима 2019. Мен кечеге айттым эле отугандар. Наке жаңы баллон алдым, короче, летнийга өттүм. Баллонду буруп койгон. Кандай көрүнөт экен караңгыда. Баллондун мактанып атам. Короче, зимний мурунку зимнийим бар. Жүрөр летний болуп калган. Аны ошону айтып салсамбы, же летний салсамбы дедим эле. Короче, жаңы летний алдым. Мындай. Дисканы краскалаш керек болгону ошол эле. Мынантип өлгөн. Канча калдым? 21 миңге алдым, 2 миң работасы. 23 миңге түштү. Жүрөбүз, 3 жыл айдасам керек, кеңири, Ооба. Линия койдум мен. Отуруп машинага ысыраак заказ күтүп отурайлы. Заказ берсе анан кейін жылайлы. Бул мени шарт этип кеттиби дейм да, акча түшпөйт атат. 17 минутага наличка менен алып келдим, 486га. Чегини көрсөттү, ойлонуп калды, чотош мага левый чек көрсөтүп койду окшойт, 75. Ошонтип ойлогон жокмун, акча түшпөйт атат. Шашылып басып кетти. Кеде айтатты 75. Жок. Бияка басып келмейді, басып эле жок. Тирик. Кеде айтат койдук, Камерам иштеп атабы? Иштеп атат. Камераны карайын азыр. 75, да 500 рубль которуп койдум дейт. Туар. Yok şu adamlar kantip neme kattayım da adamdı aldap Yuvarlana kan toktayt eкен эми. Жок болгондон картамда 500 рубль бар эле. Ошол дагы жок. 1000 болуш керек эле да. Которбоду 75. Алдап кетти. Чыгып эле ушинтип минус болсоң. Лицосун карайын деп жеттим. Мен таза мошенниктерге түштүм го, Заратнигим да уруп кеттир, Вай мына. Мына калып кеттир. Ашында да кымбат болчу. Таза уят кылам го дейм мен буларды азыр. Камераны карайынчы Заратник ким салды, кыз алдыбы, бала салдыбы? Ё-моё. Бесплатный келди. Плюс зарядник иштеди, Вай. Дема лох кылып кетти го жетиндер. Ертип турайынчы. Келип калабы экен. Видео без звук тартылып калыптыр. Мына кыз отурду. Кебетесин жаттап алгыла. Эки тең окшошот, мошенникеч. Колунда зарядник менен чыгып туруп болбосочу, сайгылап атат. Азыр менен зарядник сурайт. Зарядник барбы дейт. Мен бар дедим. Үстүнөн артык чөнтөгүн салып койгон элем, бул жерден зарядник алып бердим. Болсо өзүндө зарядник турат.
Бу чыккан деле башталган экен да машинеге. Ё-моё. Кыздын кебетесин карай, кебет эмес сени. Мына жерде чекти көрсөтөт. Ушундай дейт. Ооба дедим. Чинковкада отурсаң боло берет деди. Сибириби дедиле. Мына кыздын зарядын алганын карагыла. Телефондон заряд сурду, секин тартышып карагыла. Билгизбей тарттат, Бул жагын карап, ё-моё, ушундай да урулар болобу, Телефондон суруп секин тартат кой, бул таза. Сумкасын алды, колуна бекитет. Ойлонуп турат, онун аркы калып эле боттон немени жасап атат да, чектич. Келгиче биякта да канча атайын секин айдагам. Десе, кыз секин түштү. Мына бала азыр мага боттон чекти көрсөтөт. Кана көрсөт. 486-га 500'dü которуп койду дерек. Кетти ушу менен, кидала болдум мен. Жанагы китабадан кийин жылайна качты эле өзүчү. Кидала болуп калат экен го тез эле. Какча да оно машина келип атса. Так, 33 минутта, 34 минутада. Жигар 901ге. Эми чыгам бе, кое берип койду. Сигнал өнүп кетет. Жана там бери адушы жигар. Чыга албай турам. Адушы жигар. Навагреге келип калдык, мына жерден эле фужим бар эле. 4 кыз таштаган элем түндө саат 2-де. Ошодан кийин ушу фужим бар экен билдим. Ага чейин фужим деп билбейт элем. 100 рубль чай берди. Жана 500ге кидала болгом. 486 500 да. Плюс заратник 300 канча рубль эле. Азыр балбештен отуруп дагы башка заказ берип койдум. Эртең бүрсүн эсе айры ордуна коюп коюш керек. Баягылардын жүзүн жаттап алгыла. Кыз башы менен уялбайт. Мейли, бу да бир жакшылык эми. Чукпайт да. Линия койбойм, мен линия койбой эле жүрөм го. Центрге кое алмас канча да. Балашка берет. Жүрөм анан. Еттик анда мана түшүндүрбөйбүз дедим го. Дагы бирөө ырсам дагы чай берип калса, Кудай жагам. Ленинградский шоссеге келип калдык. Жата коэффициент жаны 5 жакшы болуп атабы дейм да. 27 минутада. Жатам жигер. 844 га. Телефон экраны келбей берет. Мен неге силерде ошондой болот? Так, погода 2% калды. 2 градус дейт го. Кече эле 24 болуп кетти. Жаман катуу болду да сууга. Кече өтө катуу болуп аткан. Ошол жерден жаныр коелинчи каяка берет бербейт, Берчи жигер. Дем алганча. Деп ишти болгон терес, иш жакшы. Мындай коэффициент жок эле, иш башталып атат. Кудайга шүгүр. Налбай иште кылгыла. Саат 1-ден 4 минут өтүп кетти. Машина тартканы келдим тугандар. Мынакта братандар бар эле. Окей, машина бар. Тартып берип койчу. Сатурейли дегенден машина тартканы келдим. Кетейин десем тартып бүттүм. Чалып берейин дейт. Кой десем болбойт дейт. Короче, видеосын чыгарып коем. Если машина алам десеңер, ушул машина болгон болот. Kia Rio 2016 1.4. Ана могул жийле. Яман кетет экен, Там беришке. Спортко коюп туруп бассаң учат кой, Вообще катуу кетет экен. Бул вукка берилет экен тугандар. Бул болсо наличкага сатылат экен. Тартып бүттүм, видеосын эртең чыгарып коем бурса. Пока чай пай ичип көрөлүчү. Дальше иште улантам го дейм. Иштеш керек, жаман такап атат. Кече баллон алып дагы расход. Немен ремени алмаша албай атам. Акча жок. Ошого бүгүн
кичине иштейли. Эртеңгүсүн ремени алмаш керек. Анан секен дагы 1-2 саат кылып анан үйгө кетебиз. Туугандар чапайып чыгайлы. Жүрүлө. Чай ичебиз. Деп, мен да ушундай да. Чай ичип сразу эле чыга коем дегем каякта. Саат барысыңар. 3-төн 29 өттү. Азыр туруп эле. Чайды ичип 9-ду жаптык. İşteyim desem үйгө чыгып керек, эртең иштери бар. Все бырдан Кыргыз деле бырдан. Белмесе Дерский да. Короче, пробег 125 км жүрүп коюп машина жүрүп тургандан 9 саат болуптур. 9 саатта мен 8 заказ кылып коюп мындай 5875ке. 5875 жакшы бирок. Жакшы коэффициент менен заказ алдым. Жакшы иштерди бүтүрүп алдык дегендей. Ошол туугандар, бүгүнкүсү менен ушундай болду. Кийинки видеодон жолукканча тынч болуңар, аман болуңар. Ассаламу алейкум.